Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштап, урматтуу мекендештерим, баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынан улуу сахаба Абдулла ибн Раваха Абу Дарда деген сахабага мындай дейт: «Таалау нумин саатан», келгиле, бир аз ыймандашалы, келгиле, бир аз ыймандашалы дейт. Ушул эле сөзгө жакын сөздү Абу Зар разиаллаху таала анху Муаз ибн Жабал: «Таалау нажлис саатан», келгиле, бир саат ыймандашып отуралы дейт. Мен да бүгүн Москвадагы мекендештеримди ушул борбордук мечитке ишемби күнү саат 8ден 10го чейин келгиле, бир ыймандашалы. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн дүнүйө, көр тирикчилик деген нерсе биздин каныбызга ушундай сиңип кетти. Кээ бирлерибиз дүнүйөбүз үчүн динибизди, кээ бирлер бирөөдүн дүнүйөсү үчүн динин сатып, ыймандан, исламда алыстап кеттик. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, ыймандашуу отурушу өтө негизги маселелерден. Урматтуу мусулман бир тууган, деги эле сен кимсиң, кайдан келдиң, кайда барасың? Эгер бул дүйнөгө келип, акыретке бара турган болсоң, ооба, баарыбыз шексиз түрдө бир күн бул дүйнө менен коштошобуз. Сен да акыретке бара турган болсоң, кайсы жакка барасың? Кудай сактасын, дозоккобу же жаннаткабы? Урматтуу мусулман бир тууган, ошондуктан келгиле, дүнүйө, дүнүйө дебестен, бизден мурда дүнүйөнү топтоп, дүнүйөдөн кепинден, чөнтөгү жок, кепинден башка эч нерсе алып кете албаган адамдардан өзүбүзгө үлгү алалы. Силерди баарыңарды бүгүн Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгынын Москвадагы өкүлчүлүгү, Сүйүн ажынын башчылыгындагы мекендештерибиз бизди ушу ыймандашуу үчүн чакырган эле. Мен да бүгүн силерди, иншалла, чыдамсыздык менен ишемби күнү борбордук мечитте шам намазынан куптанга чейин ыймандашуу кечесине чакырам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.